Ош шаарындагы коомдук транспорттун жүргүнчүлөрү, башкача айтканда троллейбус, автобустун жүргүнчүлөрү бүгүнкү күндө жол акыны айдоочунун колуна берип төлөп келишет. Эми жакынкы убакыттан тарта өзгөртүү киргизилип, электрондоштурулган системага өтмөй болуп жатышат. Тагыраак айтканда жүргүнчүлөр мына мындай жабдыктын жардамы менен жол акыны төлөшөт. Алыңыз. Азыр ар бир троллейбус, автобуска атайын аппараттар орнотулуп бүттү. Эми жүргүнчүлөр электрондук билеттин жардамы менен жүрө башташат. Бул жабдыктар жол акынын накталай түрдө да кабыл алат. Алда эшиктен чыгышып, бул жакка келип мына терминал, терминалда пассажир, жүргүнчү өзүнүн карточкасы болот, именно карточкасы болот, ушундай өз сүрөтү менен, өзүнүн сүрөтү менен ушундай бул жакка тийгизгенде троллейбус болсо 6 сом алып калат. Автобус болса 8 сом алып калат. Андан сырткары карточкасы жок жүргүнчүлөр тыйын менен акча жол акысын төлөсө болот. Бирок жол акысын 8 сом өзүнө салыш керек. 10 сом ашыкча сала турган болсо терминал сдача кайтарбайт. Транспорттук карта 3 түргө бөлүнөт. Пенсия жашындагылар үчүн берилген картага акча салынбайт. Алар акысыз жүрө алышат. Шаардын мектеп окуучулары үчүн берилген картадан 1 сомдон акча алынат. Калган бардык жүргүнчүлөр үчүн берилген картадан троллейбус үчүн 6, автобус үчүн 8 сомдон алынат. Жүргүнчүлөрдүн транспорттук картасы даярдалган, жакынкы күндөрдө сатыкка коюлат. Баасы 64 сом деп бекитилди. Жарандар картага каалаган өлчөмдө акча салса болот. 30 000 карта даяр азыр. 3 түрүн тең сатып алышат, 64 сомдон туру келип атат. Андан сырткары накталай төлөмдөгү болот дагы, накталай төлөм ошо 6 сом төлөгөндө чек чыгат жабдуудан. Чекти алып туруп жүргүнчүлөр коомдук транспортто жүрө алышат. Жаңы система аркылуу элди маданияттуу тейлөөгө болот деп ишендиришет адистер. Бирок аны ишке ашырууда элди көндүрүү кыйынга турары бышык. Ананда жол акысын төлөгүсү келбегендерди көзөмөл кылуу кыйынга турушу мүмкүн. Картасында акча жок боло турган болсо, акча каражаты компьютерден көрүнөт, кызыл жанат. Эгер акча каражаты болсо жашыл жанат. Анан акчалай төлөбөй туруп өтүп кете турган болсо ал колунда чек болот. Ошол жана биздин текшерүүчүгө текшергенде ошого биз айып пулун сала алабыз да. Коомдук транспорт айдоочулары автоматташтырылган системанын оң жана терс тарабы бар экенин айтышат. Биздики деярда эми иштеп көргөндө эл менен иштегенде анан билебиз да муну. Азыр бирдекеде иш кыйын. Бирок эми иштетебиз деп аракет кылып атабыз. Ыңгайлуу жактар дагы бар. Бир жактан ыңгайсыз жактар дагы пайда болушу мүмкүн. Мисалы кандай ыңгайсыздык болушу мүмкүн? Эми пассажирлер көп күтүп калат. Көп туруп калышы мүмкүн да. Жүргүнчүлөр карта менен төлөмдү төлөө алда канча ыңгайлуу экенин белгилешет. Азыр келген өтө кыйынчылык келип атат, анан эч бирчи. Токтоп, алдыда аркада адам алдыга барып акчасын төлөп, түшкүчү. Отурдук адамдар канча кыйнап атат мисалычы. Аркадан алдыга өтүп, анан акчасын төлөп иш атабыз да. Ош шаарында 31 троллейбус, 30 автобус бар. Ар бир коомдук транспорт күнүнө 600 ашык жүргүнчүнү тейлейт.